Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр. Сиздер менен кайрадан муну билүү пайдалуу телекөрсөтүүсүндөбүз. Биз Кыргыз мамлекеттик техникалык университетинин коомдук тамак аш азыктарынын технологиясынын кафедрасынын лабораториясындабыз. Мен Эгембердиева Айжан Бактыбековна, кафедранын окутуучусу жана 3 курстардын студенти. Мен атым Токтобеков Анвар, мен 3 курстун студенти болом. ТПОП кафедрасынын студенти. Мен Жылдызбек кызы Карлыгач. Мен Машалова Улкан, Тактиева Амина. Бүгүнкү биздин берүүбүздө биз сиздерге жашылчалардан жасалуучу полуфабрикаттарды көрсөтмөкчүбүз. Айрым-айрымдар балдарыбыз тамакты аз жейт деп тынчсызданат. Анын себеби даамсыз тамак же болбосо бир түрлүү тамак болушу мүмкүн. Эгерде бир тамакты күнүгө эле бере берсе, ал канчалык пайдалуу болбосун, канчалык даамдуу болбосун, күндө жесе ал тамактан тажайт. Ошондуктан бир тамактан, бир продукттан ар түрдүү тамактарды жасасаңыздар болот. Ошону бүгүн биздин студенттер көрсөтүп кетмекчи. Мисалы, картошкадан жасала турган тамак, драники. Муну бизге Анвар көрсөтүп берет. Меня зовут Токтобеков Анвар, я являюсь студентом 3-го курса кафедры ТПОП. Для начала начнем с того, что многих из нас дома не бывает мяса. Тогда что же приготовить для нашего мужа или для наших жен? Соответственно, весна, праздники. Что же приготовить? В таком случае у нас есть картошки и лук. И все, больше ничего не надо. И специи, конечно, соответственно. Так, для начала мы почистили нашу картошку и взяли пол-лука. Так, в первую очередь мы должны провести картошку через терку. Можно провести через крупную и мелкую терку. Таким образом можно еще и балансировать. Мы половину проведем через крупную и половину через мелкую терку. Что в итоге получится у нас? У нас получится котлетная масса, которую можно будет обжаривать, и в принципе очень вкусно будет. Еще добавим специи. Так, в первую очередь мы возьмем нашу картошку и проведем его через терку. В картошке, в принципе, не обязательно картошку, только можно еще морковку и свеклу тоже. В итоге получится у нас та же самая котлета. У нас тут картошка, поэтому расскажу чуть-чуть о картошке. В картошке содержится очень много крахмала, что полезно для организма, и много витаминов. Также у нас есть лук, и если у вас много картошки и будете готовить много порций, то в принципе можно добавить еще лимон, чтобы картошка не потемнела. Такими легкими движениями, в принципе, можно провести всю картошку и также лук. Еще лук помогает, если лук провести через мелкую терку, то она помогает сохранить цвет картошки. То есть картошка, если оставить на воздухе, произойдет реакция, и картошка просто потемнеет. Соответственно, если добавить немного лука, проведенную через мелкую терку, то, соответственно, картошка не потеряет свой цвет. Таким образом, действует как и с лимоном. Если у вас, конечно, нет лимона. И чем больше лука, тем вкуснее получится у нас. Как видно на камере, то есть наша котлетная масса уже готова. Осталось добавить несколько специй, один из которых является яйцо, чтобы формировать нам котлету. После того, как мы приготовили нашу котлетную массу, нам нужно выдавить ее сок. Получается, просто выдавливаем сок вот такими простыми движениями, чтобы наша котлета лучше формировалась. Так, как я сказал выше, нам нужно будет яйцо. Вот добавляем яйцо. Получается, хорошенько перемешиваем. Добавляем, получается, 1 столовую ложку муки. У нас подготовлено уже все. Это тоже для формирования очень хорошо держит форму. Так, и добавляем по вкусу соль и перец. Без разницы, мелкий, крупный соль. Добавляем соль, еще чуть-чуть.
И перец черный. Можете тоже по вкусу добавить. Все перемешиваем. Эту массу можно замораживать как полуфабрикат, что мы, соответственно, сейчас будем делать. И через какое-то время можете его обжарить. Можно и сейчас, а можно и через недельку, без разницы. Таким образом, получается, наше блюдо не теряет свои вкусовые качества. Также витамины и минеральные вещества все остается при ней. Дальше берем какую-нибудь посуду и формируем ее в виде кругляшка. Какого-нибудь маленького кругляшка. И все. Таким образом можно будет обжаривать его, получается, или же заморозить. И все. Обжариваем на масле, растительное масло, где-то около 50-100 миллилитров. При замораживании не забывайте маркировать, то есть дату выхода, число, дату и название блюда. Так, я пишу фамилию, имя, так как у нас так принято писать, чтобы не перепутать. Название блюда, драники картофельные, и число со временем. Все, наши драники в принципе готовы, можно их замораживать. Но перед этим нужно их пищевой пленкой промотать, так как он не должен соприкасаться с кислородом, с воздухом. Если сюда попадет кислород, то блюдо попросту испортится. Соответственно, мы заматываем пищевой пленкой так, чтобы воздух туда не проникал. Вот таким образом мы можем отправить наше блюдо в морозилку. Время использования около недели замораживания, но можно еще и дольше. После заморозки вы в любой момент можете вытащить его, когда вам надо. Даете несколько минут, чтобы котлетная масса пришла в себя. Дальше мы обжариваем его. Обжариваем до корочки, где-то минуты 3-4. И получаем вот такую котлетную массу. Приятного аппетита! Саламатсыздарбы? Менин атым Машалова Олган. Мен бүгүн фаршталган калемпир жасамакчымын. Бир порция фаршталган калемпир жасаш үчүн бизге 2 дана калемпир керектелет. Биз алдын ала буларды арчып жана жууп койгонбуз. Ошондой эле бизге 100 грамм чала бышкан күрүч керектелет, майдаланган эт жана куурулган пияз 15 грамм, 20 грамм майдаланган сабиз, чеснок жана помидор керектелет. Биринчиден биз фарш кылабыз. Майдаланган этти салабыз. Майдаланган этти салгандан кийин күрүчтү салабыз. Чала бышкан күрүч. Андан кийин болсо сабизди салабыз. Куурулган пияз, чеснок жана помидор. Бунун баарын аралаштырабыз. Бунун баарын аралаштыргандан кийин татымына жараша туз жана кара мурч салабыз. Фаршты аралаштыргандан кийин бул фаршты болсо калемпирдин ичин толуктайбыз ушу фарш менен. Калемпирдин пайдалуу касиеттерин айтып кетсем, калемпирде натрий, калий, магний жана темир заттары бар. Мына муну мынтип толуктап алабыз, ичин толуктап, анан мындай калпакча менен жаап коебуз. Мына биз калемпирлерди фарш менен толуктадык. Эми биз буну тоңдурабыз. Ичине аба кирбегендей кылып мунун баарын пленка менен жабабыз. Ошондой эле биз маркировка кылып кетебиз. Маркировкада биз тамактын аты жөнүбүздү жана убакытты көргөзөбүз.
Муздаткычтын температурасы минус 18 градус болуш керек. Сактаганга бир жумадан баштап 3 айга чейин сактаса болот. Керектүү маалда биз фашталган калемпирди муздаткычтан алып чыгып, аны эритип алабыз. Эриткенден кийин биз казанга суу куюп, аны болсо сууга бышырабыз. Фашталган калемпирди 40 мүнөт жетиштүү болот. Андан кийин фашталган калемпир даяр болот. Даяр болгон фашталган калемпирлерге биз өзүнчө соус даярдап койсок болот. Соусту биз болсо сабистен жана пияздан эле жазалат. Пиязды биринчи куруйбуз, андан кийин сабисти кошобуз. Экөөнү куруп туруп, үстүнө кичине томат жана суу кошуп коебуз. Анан фашталган калемпир менен чогуу берсе болот. Тамагыңар даамдуу болсун. Здравствуйте, уважаемые телезрители. Меня зовут Актиева Амина. Я студентка группы ТПОП 1.17. Сегодня я буду готовить голубцы. Для них мне понадобится листья белокочанной капусты, 100 грамм котлетной массы, помидоры, морковка и чеснок, также пассерованный лук и 100 грамм риса. Для начала я кладу листья капусты в кипяченую воду, предварительно посолив ее, для того, чтобы они размякли. Если это молодая капуста, ей хватит всего нескольких минут. Если же это старая капуста, немного можно варить ее 15 минут. Теперь мы готовим фарш. Для этого мы смешиваем мясо и добавляем остальные ингредиенты. Голубцы – это блюдо восточноевропейской кухни, но также оно распространено в различных кухнях мира. Традиционно голубцы готовят из листья белокочанной капусты, но также можно готовить из виноградных листьев. Также мы солим, перчим по вкусу. Еще хочу отметить, что рис надо предварительно отварить, но до полуготовности, так как затем мы будем еще тушить голубцы. Также голубцы имеют низкую калорийность, но обладают большим количеством полезных веществ. Например, в капусте содержится огромное количество аскорбиновой кислоты и фолиевой кислоты, необходимых для кроветворения и женского здоровья. А также в капусте находится огромное количество клетчатки, необходимое для нормального функционирования желудочно-кишечного тракта. Также рис, он имеет большое количество витаминов группы В, необходимые для нервной системы, а также улучшения роста ногтей и волос. По соотношению белков, жиров и углеводов в голубцах довольно сбалансированное, и голубцы могут считаться диетическим блюдом. Разворачиваем капустный лист, на плотный край кладем фарш, формуем прямоугольник, также сворачиваем края и скручиваем. Наши голубцы готовы. Голубцы можно хранить в морозильнике до 3 месяцев. Для этого мы кладем голубцы в контейнер, обворачиваем пищевой пленкой, чтобы воздух не попадал. Обязательно маркируем, указывая дату приготовления и время. Наши голубцы мы отправляем в морозильник, в морозильную камеру, которую можно хранить до 3 месяцев. При необходимости вынимаем наши голубцы из морозильной камеры и доводим до полной готовности. Для этого мы пассируем лук, морковь и томатную пасту, заливаем водой. Воды должно быть настолько, чтобы немножко были приоткрыты наши голубцы, не полностью закрыты. Наши голубцы готовы. Для этого мы пассеровали лук, морковь и томатную пасту, добавили воды и тушили наши голубцы в течение 30-40 минут до полной готовности. Приятного аппетита! Саламатсыздарбы? Мен Жылдызбек кызы Карлыгач. Бүгүн сиздерге картошкадан жасалуучу крокеттерди көрсөтүп бермекчимин. Аны үчүн бизге алдын ала даярдалып алган 2 дана картошка керек. Аны пюре кылып эсип даярдап алабыз. Андан кийин ага сыр 20-30 граммдай кошобуз. Сливочный май 10 граммдай кошсок болот. Жана жумуртканын сарысын кошо алабыз.
бул пюрени жакшылап аралаштырып, татымына жараша туз кошсок болот. Бул крокеттер биринчи учурларда бул Францияда пайда болгон. Ал учурда крокеттерди эттен жана сырдан жасап келишкен. Жакшылап аралаштырып алгандан кийин биз таразага ар бири 15 граммдан болгон шарикчелерди тартып алабыз. Шарикчелердин массасы 15 грамм, андан жогору 16 же болбосо көз болжол менен бирдей шарикчелерди тоголоктоп алабыз. Андан соң аларды биз унда оонатып, андан кийин жумуртканын агын жакшылап чалып алып, крокеттерди, шарикчелерди жумуртканын агына оонатабыз. Шарикчелерди жумуртканын агына жакшылап оонатып, андан кийин панировочный сухариктерди оонатып, жакшылап оонатып, шарикчелерди толук формага келтиребиз. Картошка крокеттерин даярдап алгандан кийин аны биз холодильникте тоңдуруш үчүн бүгүнкү чыккан датасын жана тамактын атын жазып, жакшылап аба кирбегендей кылып ороп алабыз. Картошка крокеттерин биз 3 айга чейин сактасак болот морозильникте. Керектүү учурда морозильниктен алып чыгып, майга куруп бышырып алсак болот. Көбүрөөк өлчөмдө май керектелет. Майды жакшылап кызытып алып, андан кийин аны майга бышырабыз. Гарнир катары колдонсок болот, же болбосо ысык тамак катары жесеңиздер болот. Тамагыңыздар даамдуу болсун. Биздин студенттер көрсөткөндөй, өсүмдүк жери-жеримиштерден жасалган полуфабрикаттарыбыз жана тамактарыбыз даяр болду. Бизге Карлыгач өзүнүн картошкадан жасалган крокетин көрсөтүп кетти. Анвар бизге картошкадан жасалган драникини көрсөттү. Жана Улкан бизге перец фаршированный көрсөттү. Амена бизге голубцы фаршированный. Ар бир үй кожойкеси азыркы учурда айымдар үйдө отурбайт, баары жумушта. Сиздер бош болгон убакта ушундай полуфабрикаттарды жасап, даярдап, тоңдургучка тоңдуруп койсоңуздар, колуңуздар бошобогон учурда алып чыгып, жасап, ушундай даамдуу тамактарды жасап жесеңиздер болот. Эмки көрсөтүүгө чейин сак саламатта калыңыздар. Тамагыңыздар даамдуу болсун.